Инстаграм баракчасында Сыдыман Кайманы аты менен таанылган блогер учурда интернетте аябай талкуу жаратууда. Буга чейин гейлерди пропаганда кылып, кыргыз кыздарын абийирин ачып келсе, мына минтип азыр Кыргызстанды түндүк, түштүк деп экиге бөлүп жаткан Он учуру. нормально, бля, хейт напишет. Он такой мат напишет. Замечу, я такой, ну что-то обидно. Зачем мать трогать? Ну, такие маты. Там гольские, там, я не знаю, там таласские, либо нарынские. Они так пишут мат, что аж тебе обидно становится. Вот ошский, хуник, еще какие-то странные слова, ебаный в рот, как узбек. И не хочется с ними даже общаться. Вот. Ака-мака, сака-мака, ляка-ляка-мака. Сделай пиар, ака. Пиар кылып коюң, ака. Пиар кылып коюң, ака. И после этого уже, конечно, Бул видеону көргөн ар бир кыргыз жөн карап турбастан, белгилүү адамдар, патриоттор Сыдыманды кыргыз элинен кечирим суроону талап кылышып, видео кайрылуу жасаган. Кийинки убактарда чектен ашып баратат. Буга чейин бул гейлерди пропаганда кылса, андан кийин кыздарын абийирин ачып, чет жака биздин намысы жок кыргыздын кыздары көп деп реклама кылса, андан кийин бүгүнкү күнү келип алып, мынтип түндүк, түштүк деп экиге бөлүп, элди ырбатып атат. Биз Сыдыман деген жигитке кайрылат элек. Сыдыман, сөздөн чалынган турбайт, буттан чалынган турат дейт. Мындай эсиң барда этегиңди жыйнап, жөн жүрчү, Сыдыман. Албетте, инсан кемчиликтүү, адашат, бирок сен аябай көп адашып атасың кийинки күндөрүчү. Ошондуктан кел, эсиң барда этегиңди жыйып, элден кечирим сурап, түз жүрчү. Урматтуу кыргызстандыктар, баарыңыз келиңиз, ушул нерсеге видеого көрүп, чара көрүп коюңуздар. Себеби дегенде, ушул видеонун астында элдер экиге бөлүнүп, бири бири менен урушуп атат. Урматтуу кыргызстандыктар, бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөөрү жеп кетет, бөлүнүп кетти кыргыз деп бөтөн элге кеп кетет дейт. Ошондуктан келгиле, достор, бөлүнбөйлү, түндүк, түштүк дебейли, ынтымакка чакыралы. Рахмат. Эх, оштук деп бөлөбүз элди. Эл эстейли тарыхты. Остон чыккан мен деген кыргызды терең тамга баскан биздин баатырлар. Мына Курманжан датка энебиз бар. Алымбек датка бар. Шабдан баатыр бар. Анан биз кантип бөлүнөбүз? Мейли, ар бир жети областтын баатырларын санап чыгалы. Бирок ошолордун баары мен оштук баатыр эмесмин, мен көлдүк баатыр эмесмин деп, баары кыргызмын деп келген. Так что, туугандар, майда кишиге көңүл бурбайлы. Ал сүйлөй берет. Аны кичине ырыттап коюш керек. Жети область бир бирек, бир тилек. Ошон үчүн оштук бир туугандар, мына биякта байкелерим да отурат. Интернетте тараган видео ушунчалык хайп болуп кетерин билген эмесмин деген блогер кыргыз элинен кечирим сурады.